Ар ким өз көмөчүнө гүл тартат демекчи, мен дагы өзүмдүн программамды, өзүмдүн оюнчуларымды мактайынчы. Кыргызстандын эң акылдуу, эң билгич жаштарынын таймашын көргүңүздөр келеби? Анда биз менен болуңуздар. Бул Акыл Ордо долбоору, менин атым Салтанат Саматова. Арбаңыздар. Турар басмасына чоң рахматыбызды айтабыз. Анткени бул мыкты сапаттагы кыргыздын адабиятындагы шедевр болгон китептердин чыгарылыштары, бул заманбап жана ыкчам полиграфия, бул Турар басмасы. Чоң рахматыбызды айтабыз. Дүркүрөлөн колчолордун коштоосунда албетте. Бул албетте Келечек Плюс гезити. Ар дайым биз менен, ар дайым суперфиналга сонун белектерди камдап койгон биздин досубуз. Келечек Плюс гезити сөзсүз алып окуңуздар. Мектептен жана почта бөлүмдөрүнөн тапсаңыздар болот. Анан биздин, ооба, туп-туура. Анан биздин мыктылардын мыктылары студияда 6 оюнчум турат. Жакшылап кол чаап койсоңуз, биздин буйурмандар, мен аларды Кыргызстанга тааныштырайын. Уланбек кызы Малика. 62-й Октарбе комплексинен келдим. Бул таймашка мен өзүмдү күчүмдү сыноого келдим. Өзүмдүн бардык жактан таланттарымды ачууга аракет кылам. Ошонун бирөөсү бул акыл жагымдагы өзүм сыноого келдим. Бардык катышуучуларга ийгилик каалайм. Руслан кызы Баян. Кочкор районунун Сиз орто мектебинин 10 классына окуучусумун. Канчалык билимдүү болсоң, сага ошончолук дүйнө эшиги жарык дегендей, мен бул Акыл Ордо теледолбооруна өз билимди сыноо үчүн келдим. Бардык катышуучуларга ийгилик каалайм. Өзүңүзгө жеңиш каалайсыз албетте. Кубат кызы Акжурат. Номер 94 орто мектебинен келдим. Мен 10 классынын окуучусу болгом. Келечекте жакшы билимдин ээси болгум келет. Сөзсүз болосуз. Ибрахим Төлөбеков. Саламатсыздарбы. Мен Төлөбеков Ибрахим, Борбор калабыздагы улуттук компьютер гимназиянын 13 классынын окуучусу болом. Бул жака өзүмдүн билимимдин канчалык деңгээлде экенин сынаганы жана текшергени келдим. Атаандаштарыма ийгилик. Өзүмө жеңиш тилеш керек. Юнусов Шабдан. Баткен шаарындагы Баткен облуштук гимназия мектеп интернатынын 10 классына келдим. Билим гана адамды бийик жана эркин кылат дегендей, мен бул Акыл Ордо таймашына өз билимди сынаган келдим. Жапаров Бекзат. Баткен областына караштуу Баткен районунун Кызылбел айылындагы улуу инсандын ысымын алып жүргөн Автомат Масалиев атындагы орто мектебинин 10 классынын окуучусу. Билим дүйнөсү адамзаттын эң баалуу табылгасы жана байлыгы. Андыктан менин максатым окуу түндө алдыңдагы шамчырак, билим алсаң маңдай ачык жаркырак деп Жусуп Баласагын айтып кеткендей, терең билим алуу аркылуу көптөгөн максаттарга жетүү жана өлкөмдүн керегине тийген эр жигиттерден болуу ал эми бардык катышуучулардын көздөгөн ой максаттарына жетүүсүнө тилектешмин. Азаймат Бекзат, сизге ийгилик каалайбыз чын жүрөктөн. Эми, урматтуу катышуучулар, сиздерге эрежелерди эскерте кетейин. Биздин оюнубуз 3 раундтан турат. 1-чи раундда мен сиздерге 18 суроо берем. Ал суроолордун баардыгы экранга чыгат жана 4 варианттан жооп болот, алар дагы экранга чыгат. Албетте, көбүрөөк упай топтош керек, туура жооп берип. 1-чи раундтан 2-чи раундка 4 гана оюнчу өтөт. Ал эми бүгүнкү оюндун финалында 2 мыкты беттешип, суперфиналга жолдомо аласыздар. Жана Акыл Ордо кубагын ошо бүгүнкү оюндун жеңүүчүсүнө тапшырабыз. 1-чи раунд, 1-чи суроо. Көңүлдөрүңүздөр. Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын түзүлгөндүгүнүн канча жылдыгы белгиленди? 70, 80, 90, 100. Кана жооп бериңиздер. Улуттук филармония, Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын түзүлгөндүгүнө канча жыл болуптур? Канча жылдыгын белгиледик жакында эле? 70, 80, 90 же 100бү? Жооп бериңиздер. 5 жок, 4 оюнчум туура жоопту билет экен. Кана Маликадан баштайлычы. Уланбек кызы Малика. Быйыл улуттук филармониянын 80 жылдыгын белгиледик. Туп-туура, 80 жылдыгын белгиледик. Эми Малика, өзүңүз жөнүндө айтып бериңиз. Көптөгөн кесиптерди карап атам, бирок бирөөсүнө бир ойго келе элекмин. Өзүмдү бардык жактан таланттарымды ачканга көздөп жүрөм. Кандай таланттарыңыз бар? Кана айтып бериңизчи. Өзүм
математика жақтымын, үр, би, және башқа жақтарын ашуға өзім. Жақсы. Иірімдерге қатшы отасыз, кружоктарға бар отасыз, бейлі отасыз, үрді отасыз. Анан жақшы ойнап, бүгінгі ойындың жең үшісі олып қалсаңыз, бейлі пірес бе? Там-та-та-та-та-та-та-там деп, бейлі пірес бе? Оғада беріңіз чі? Мен бүгін жеңішке жетсем, сөзсіз бейлі пірем деп. Мен бүгін жеңішке жетсем, сөзсіз бір талантымды көрсетіп берем. Қана қол шап қойыңыздар Чумаликаға. Сөзсіз жеңішке жетсіңіз, бүгінгі ойында мес, дегіле өмір бойы жеңіште ғана жүріңіз. Екінші сұрауым, қана. Борбор Азия университетін Агахан өніктіру фонду қайсы облысқа құрып берді 2016 жылы? Нарын, Талас, Ош, Жебаткен бе? Ана, Агахан өніктіру фонду 2016 жылы қайсы облысқа Борбор Азия университетін құрып берді? Нарын, Талас, Ош, Жебаткен бе? Ана, қарап тұрып, жауап беріңіздер. Жақында абитуриент болосыздар, құдай бұйырса, жоғарғы оқу жайларда оқисыздар, бәлкім ұшыл жоғарғы оқу жайын бірі таңдап алады. Үш ойыншым тура жауапты біледі екен. Қана, Ибрахим Төлебеков менен танышалчы. Қана, Борбор Азия университетін Ағахан өніктіру фонды Нарын облысына құрып берді. Тұп-тура, тұп-тура жауап. Қана, сіз қайсы оқу жайына барған атасыз, келешекте кім болғыңыз келіп отырады, айтып беріңізші ошол жөнінде. Құдайым бұйырса, мен келешекте ұшқыш болғым келеді. Жанашын өлі қырғыз елінде дағы керегім тиген инсандардың қатарына кіргім келеді. Сөзсіз ұшындай мықты инсандардан болуш керек. Әрдайым ерікте жүрсін біздің Ибрахим деп. Қанам, кейінгі сұрауым. Мақалдың қалғанын ұлағыла. Беріп берен болғыша, бербей. Кімді болуш керек? Аярлуы болуш керек, сабырлуы бол. Берешен бол, жесараң бол деген варианттар бар кен. Қана, беріп берен болғыша, бербей, аярлуы болғыш керек пе, сабырлуы болғыш керек пе, берешен болосың бұл, жесараң болосың бұл. Қана, жауап беріңіздер. Үш ойыншым тура жауапты біледі кен. Қана, Ақжурат деген сұлу айымменен танышалшы қуат, қызы Ақжурат. Қана, беріп берен болғыша. Бербей, сараң бол. Жақсы, бұл тура жоп, қол шапыңыздар. Қана, өзіңіз жөнінде айтып беріңіз чем? Мен келешекте мықты қотырмачы болғым келеді. Қайсы тілден? Қытайский, корейский. Кейінгі сұрауым. Далилдер анча ынанымды болбосо, қалыс ой жүгіртіп көруден еш қорқпошуыз керек деп, қалыс ой жүгірті туралу ойын қайсы Илимпос айтқан. Ибн Фадлан, Джон Харган, Эдмунд Хиллари, же Йозеф Шаван ба. Далилдер анчағынанымды болбосо, қалыс ой жүгіртіп көруден еч қорқпошуыз керек деген ойды қайсы Илимпос айтқан. Ибн Фадлан, Джон Харган, Эдмунд Хиллари, же Йозеф Шаван ба. Жақшы, Шабдан ғана білеткенде тура жауапты. Юнусов Шабдандан сұрайлы че? Нақыл сөзі Ибн Фадлан айтқан. Тұп тура. Ибн Фадлан деген Илимпоз айтқан екен. Қана, алыстан келіптірсіз Шабдан, өзіңіз жөнінде жақсылап бір айтып беріңіз че? Мен келешекте экономист болғым келеді. Қырғызстан экономикасын көтеріп, жаңа спорт жағынан Қырғызстан атын шығарым келеді. Жақсы. Анан ұчырдан пайдаланып салмайтып қойыз ба? Мен Баткен шарының жалпы тұрғындарына, жана Баткен облысы гимназия мектеп интернатының мұғалімдер жамааты жана оқушыларына, жана мені қоштап ұшу жерге чейін алып келген Деванаев Алтынбек ағайыма чоң салам жолдаймын. Жақсылап қол шап қойыңыздаршы Алтынбек ағайға чоң рахмат айтабыз. Кейінгі сұрауым. Дүниелік көчмендер ойындары 2012 жылы Түрк кеңешінің саммитінде ким тарапынан демилгеленген? Нұрсұлтан Назарбаев, Алмазбек Атамбаев, Эмомали Рахмон, Ильхам Алиевтен бе. Қана, дүйнөлік көчмендер ойындары 2012 жылы Түрк кеңешінің саммитінде ким тарапынан демилгеленген? Бұл сұрауға жауапты менінше
бүт кыргызстандыктар билишет. Нурсултан Назарбаев, Алмазбек Атамбаев, Эмомали Рахмон же Илхам Алиевден бир. Кана 5 оюнчум туура жооп бериптир. Кана эми Бекзат менен таанышалчы. Жапаров Бекзат. Кана дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 2002 жылы Түрк кеңешинин саммитинде Алмазбек Атамбаев темил белеген. Туура. Эң эле туура. Эми өзүңүз жөнүндө айтып бербейсизби? Ушундай бир коз бабочка кийип келиптирсиз, ушундай бир керемет жигит экенсиз. Кана өзүм Баткен району Кызылбел айылынан келдим. Келечекте жакшы бизнесмен болгум келет. Анан бүт Кыргызстанга салам айтам. Ата энеме, мектепте окуткан агайларыма жана мени көрмөнү кылып отурган туугандарыма салам айтам. Чоң рахмат, туугандарга чоң рахмат. Түшүнүп колдоп келдиңиздер. Бекзат ийгиликке жетсин, сөзсүз жеңишке жетсин бүгүнкү оюнда. Кийинки суроо. Кыргыз Республикасынын маданият кызматкерлеринин күнү кайсы күнү белгиленет? Кайсы числодо? Жакында эле болду. Силерге айтайын дейинчи. Бул 1 ноябрь, 2 ноябрь, 3 ноябрь же 4 ноябрьбы? Кана Кыргыз Республикасынын маданият кызматкерлеринин күнү качан белгиленет? 1, 2, 3 же 4 ноябрдабы? Кана жооп бериңиздер. 2 оюнчум туура жоопту билет экен. Кайрадан эле Шабдандан сурайлы. Шабдан, маданият кызматы керлерин күнү 2 ноябрь күнү белгиленет. Туура. Азаматсыз. Кана эмесе 6 суроо артта калыптыр. Турнирдик таблицага көз чаптыралы. Кандай келет алыс? Баян болсо эмнегедир ачыла албай атат, окшойт, толкунданып атат, окшойт, бирок 12 суроо алдыда баянга жакшылап бир кол чаап койсоңуздар, күчтөн берип. Чамдаңыз баян. Кийинки суроо. Накыл кепти улаңыздар. Шумкар жүнүнөн жакшы эмнесинен таанылат? Байлыгынан, буюмунан, акчасынан же үнүнөнбү? Кана жооп берип көрүңүздөрчү. Накыл кеп, элдеги накыл кеп. Шумкар жүнүнөн жакшы байлыгынан, буюмунан, акчасынан же үнүнөн таанылабы? Кана жооп бериңиздер. 4 оюнчум туура жоопту билет экен. Жакшы баян. Мына кол чабуулар эле керек турбайбы? Колдоолор эле керек турбайбы? Кана Руслан кызы баян. Шумкар жүнүнөн жакшы үнүнөн таанылат. Туура жооп. Азаматсыз. Руслан кызы баян деген бийкеч кандай бийкеч? Айтып бериңизчи өзүңүз жөнүндө. Мен келечекте врач болгум келет. Өзүмдүн кесибим боюнча Кыргызстаныма, кыргыз элиме өз саламды кошсом деген жакшы тилектерим бар. Жакшы тилектериңиздердин баардыгы орундалсын. Кийинки суроо. Кыргыз Республикасынын милиция кызматкерлеринин күнү кайсы күнү белгиленет? Кайсы числодо? 1 ноябрь, 2 ноябрь, 3 ноябрь, 4 ноябрь. Балким тааныштардын, туугандардын арасында милиция кызматкерлери бар. Ошол инсандарды кайсы числодо, кайсы күнү куттуктадыңар эле кесиптик майрамы менен? Кана 1 ноябрь, 2, 3 же 4 ноябрдабы? Кыргыз Республикасынын милиция кызматкерлеринин күнү. 2 оюнчум гана билет экен. Кана айтып бериңизчи, Ибрахим. Кыргыз Республикасынын милиция кызматкерлеринин күнү 1 ноябрда белгиленет. Туура. Бирөө жарым милицияда иштейби? Тууган туушкандардын арасында тааныш. Байкем иштейт. Байкеңиз милиционерби? Кийинки суроо. Кыргыз Республикасынын жогорку даражадагы мамлекеттик сыйлыгы болгон Манас ордени канча даражадан турат? 1, 2, 3 же 4бү? Кыргыз Республикасынын эң жогорку сыйлыгы, мамлекеттик сыйлыгы болгон Манас ордени канча даражадан турат? 1, 2, 3 же 4бү? Кана келечекте балким ушу менин оюнчулардын бирөө Манас деген орденди алат, кыргыз эл баатыры деген орденди алат. Ушундай мыкты инсандар болуп чоңойп. 4
төрт ойунчум туура жоопту билет экен, кана Бекзаттан сурайлычым. Кыргыз Республикасынын жогорку даражадагы мамлекеттик сыйлыгы болгон Манас ордени 3 даражадан турат. Туп-туура 3 даражадан турат. Буюрса сиз дагы ушундай ордендерден бир нечени алыңыз, э? Кыргыз эл баатыры деген наамга чейин жетишиңиз. Жетесизби буюрса? Кудай буюрса жетишебиз. Кудай буюрса жетишет да. Жаштын тилегин берет деп коет эмеспи ушу балдарыбыздын, кыздарыбыздын тилектерин берсин кудайым. Кийинки суроом. Улуттар ортосундагы ынтымактын бекем болушун көздөгөн, улуттар аралык ынтымак, достук жана кызматташтык Манастын канчанчы узуяты? 5, 2, 4 же 3-чү? Улуттар ортосундагы ынтымактын бекем болушун көздөгөн, улуттар аралык ынтымак, достук жана кызматташтык Манастын канчанчы узуяты? 5, 2, 4 же 3? 2 оюнчум гана билет экен да. Кана шабдан сиз айтып бериңизчи. Бул Манастын экинчи осуятында айтылат. Туп-туура, экинчи осуятында айтылат. Кол чабуулар болсун шабданга. Кийинки суроо. Меккеге карай кеткен узак жол спектакли бүткүл дүйнөлүк Чехов театр фестивалына катышып, эң жогорку баага ээ болгон. Бул кимдин калемине таандык чыгарма? Султан Раев, Шабданбай Абдраманов, Зура Соронбаева же Казат Акматовтуку Мекеге карай кеткен узак жол деген спектакли Чехов театр фестивалына катышкан. Кимдин чыгармасы? Султан Раев, Шабданбай Абдраманов, Зура Соронбаева, Казат Акматов же. Бир гана Ибрахим билеткен. Кана Ибрахим айтып бериңизчи? Бул Султан Раевдин калемине таандык. Туп-туура, туп-туура. Жооп. Алклос Монов орустун кайсы акынын менин окутуучум деп атаган? Пушкин, Лермонтов, Некрасов же Толстойбу? Кана менин окутуучум деп кайсы орус акынын атачы эле Алклос Монов? Пушкин, Лермонтов, Некрасов, Толстойбу? Ой, азаматтар, 6 оюнчум тең туура жооп берди. Баяндан сурайлычы? Алкул Осмонов орустун кайсы акынын менин окутуучум деп атаган? Бул Пушкин деп атаган. Туп-туура, Александр Сергеевич Пушкинди менин окутуучум деген. 12 суроо артта калды. Турнирдик таблицага көз чаптыралы. Алты суроо алды да, жакшылап кол чаап, колдоп коюңуздар оюнчуларды. Кийинки суроо. Жеке менчик ишкана кол тийбестикке ээ болсо, мамлекеттик ишкана улуу деп кайсы мамлекеттин конституциясында айтылган? Япония, Германия, Кытай же Франциябы? Жеке менчик ишкана кол тийбестикке ээ болсо, мамлекеттик ишкана улуу деп кайсы мамлекеттин конституциясында айтылат? Япония, Германия, Кытай же Франциябы? Ана ой жүгүртүп көргүлө. 3 оюнчум туура жоопту билет экен. Кана сурайлыкчы? Ак жураттан келе кой. Кытай болуп эсептелинет. Туп-туура, Кытайдын конституциясында ушинтип айтылат экен. Жакшы. Кийинки суроо. Макалды улагыла. Жип кессең узун кес, эмне салсаң кыска сал? Укурук, аш, аркан же кеппи? Кана айтылып эле жүргөн макалдардын бири. Жип кессең узун кес, эмне салсаң кыска сал? Укурук салсаң кыска сал, аш салсаң кыска сал, аркан салсаң кыска сал же кеп салсаң кыска салбы? Кана жооп бериңиздер. Азамат, менин 6 оюнчум тең жакшы жооп беришти. Ана сурайлы Бекзаттан. Жип кессең узун кес, кеп салсаң кыска сал деген. Туп-туура, туп-туура. Кеп салсаң кыска сал. Кеп деген кыска нуска болуш керек, э? Туура. Өзгөчө жигиттер сүйлөгөндө. Кийинки суроо. Төмөнкү поэмалардын кайсынысы Кубанычбек Маликовдун калемине таандык? Алтын кыз, Жеңишбек, Кесир инсан, Балбай.
Куанычбек Маликовтын калемине кайсы поэма таандык? Алтын кыз, Жеңишбек, Кесир инсан же Балбайбы? Анан? Кыргыз адабиятын эстеңиздер, жана жооп бериңиздер. Алтын кыз, Жеңишбек, Кесир инсан, Балбай. Бир гана Ибрахим билеткен кана айтпаңызчы, Ибрахим? Бул Балбай поэмасы. Туп-тура, Балбай поэмасы Куанычбек Маликовтын. Кийинки суроо. Енисей кыргыздарынын турмушун сырткы баскынчыларга каршы туруп, элдин биримдигин сактап калуу үчүн жүргүзгөн күрөшүн эпикалык ыкмага Түгөлбай Сыдыкбеков кайсы чыгармасында жазган? Көк асаба, кел кел, сынган кылыч же кең суу деген чыгармасындабы? Ана баскынчыларга каршы туруп, элдин биримдигин сактап калуу үчүн жүргүзгөн күрөшүн эпикалык ыкмага салган Түгөлбай Сыдыкбеков кайсы чыгармасында жазган? Көк асаба, кел кел, сынган кылыч же кең суу? Жооп бериңиздер. Ар кандай жооптор болду, бирок үч оюнчум туура жоопту билет экен. Ана сурап коелу. Маликадан, Уланбек кызы Малика, жооп бериңиз. Түгөлбай Сыдыкбековтун Көк асаба чыгармасы. Туп-туура, Көк асаба чыгармасында. Жакшы, Малика, маанайыңыз кандай болуп атат? Жакшы элеби? Сиздер жарк кетип жылмайып койсоңуз кандай сонун жарашып калат экен сизге. А кийинки суроо. Жусуп Мамайдын айтуусунда Толтой эпосу канча бөлүмдөн турат? 3, 4, 5 же 6? Жусуп Мамайдын айтуусунда Толтой эпосу канча бөлүмдөн турат? 3, 4, 5 же 6 бөлүмдөнбү? Кана, жооп бериңиздер. Туура жооп бергенге аракет кылыңыздар. Эки эле суроо калды биринчи раундда. Үч оюнчум туура жоопту билет экен. Кана баяндан сурайлычы. Мамайдын айтуусунда Толтой эпосу 4 эпостон турат. 4 бөлүмдөн турат. Туп-туура, азаматсыз. Жана биринчи раундун акыркы суроосу деп коркуп коюнчу. Кана, төмөндөгүлөрдүн кайсынысы ток күчүнүн бирдиги болуп саналат? Гальванометр, Лоренц, Ом же ампер? Ток күчүнүн бирдиги. Кана. Алты оюнчум тең билетти. Физиканы баары тең мыкты окушат да. Биз сурап коелу. Биз сурап коелу баяндан. Кана. Ток күчүнүн бирдиги болуп ампер саналат. Туп-туура, ампер деп. Ампер менен ченелет да. Эми биринчи раундду жыйынтыктайлы. Кайсы төрт оюнчум экинчи раундка өтөт? Ал эми баян жана акжурат алтындарым, капаланбагыла. Алдыда көп ийгиликтер болсун. Келечегиңер кең буйурса, кандай гана пландарды койсоңуздар алдыга, ошонун баардыгы орундалсын. Жаштын тилегин берет деп акылман элибизди бекеринен айтпайт. Ушул тилектердин баардыгы орундалсын. Кыргызстандын мыкты эрке кыздарынан болсун деп туруп жакшылап кол чаап койсоңуздар. Баян менен Акжуратка чоң ийгиликтерди каалайбыз. Эч капаланбаңыздар. Ал эми Малика, Ибрахим, Шабдан жана Бекзат экинчи раундка даярдансын. Ар ким өз билиминен табат деп коет экен акылман кыргыз элисти. Ансыгарындай өз билиминен жеңишке жетип, экинчи раундка жетип аткан биздин мыкты оюнчуларга жакшылап бир кол чаап койсоңуздар. Биз акылдордо долбоорун уланталы. Биз менен ар дайым биздин чоң досубуз, өнөктөшүбүз Келечек Плюс гезити почта бөлүмдөрүнөн жана мектептерден сөзсүз таап окуңуздар. Көп кызыктуу маалымат камтыган бул гезитке чоң рахматыбызды дүркүрөгөн колчоолор менен айтып койсок, Келечек Плюс гезити. Турар басмасына дагы чоң рахматыбызды айтабыз. Анткени мындай бир керемет китептерди чыгарат. Ыкчам жана заманбап полиграфияны сунуштайт Кыргызстандын элине. Турар басмасы биздин чоң досубуз, өнөктөшүбүзгө чоң рахмат.
Жана албетте биздин ата-энелерге, мугалимдерге, күйөрмандарга чоң рахматыбызды айтабыз. Сиздердин колдооңуздарга байланыштуу биздин балдарыбыз жеңишке келет атат. Күйөрмандарга дагы жакшылап кол чаап койсоңуздар. Биз экинчи раундун алдында турабыз. Экинчи раундда 4 мыкты оюнчу ойнойт. Булар Юнусов Шабдан деген мыкты жигит, Ибрахим Төлөбеков деген мыкты жигит, бул Жапаров Бекзат деген мыкты жигит жана Уланбек кызы Малика деген акылдуу бийкеч. Ушундай ирет менен сиздер оюнга киришесиздер. Ал эми экинчи раундда биздин редакторлор сиздерге 8 категориядагы ар кандай суроолорду камдап койгон. Ал категориялар төмөндөгүдөй. Биринчи болуп биринчи раундун жыйынтыгына байланыштуу Юнусов Шабдан категория тандайт. Жакшылап кол чаап койсоңуздар Шабданга. Шабдан, сиз кайсы категорияны тандайсыз? К тамгасы. К тамгасы. Жакшы. К тамгасында мындай да суроолор ар кандай тамгалардан баштала берет, ар кандай тараптардан болот. Бирок жообу К тамгасынан башталат. Түшүнүктүүбү? Даярсызбы? Даяр. Анда эмесе жакшылап кол чаап койсоңуздар, биз ойноп баштайлы. Купулуна толбоо деген сөздүн синоними? Кинки. Көңүлүнө жаккоо. Сооронбай Жусуповдун тарыхый инсан жөнүндө чыгармасы? Курманбек. Курманжан датка. Манас эпосундагы Чубактын тулпары? Кинки. Көк ала. Чүй облусунун Жайыл районундагы шаары? Карабалата. Туп-тура. Билимдүү зор, билими жок? Кор. Кайсы өсүмдүктүн тамыры, өзөгү, бутагы жана жалбырагы жок? Камыш. Козугарын. Соодагер, жароокер, айлакер бул сөздөргө уланган мүчөлөрдүн алгачкы формасы? Бул? Кер. Кер. Сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткара албаган, сүйлөмдү байланыштырган сөздөр. Кызматчы сөздөр. Туп-тура. Сынатоочу кандай суроолорго жооп берет? Кандай? Обонун жаратуучу адам? Композитор. Акыр заман кимдин чыгармасы? Калыгов. Бизге берилген убакыт аяктады. Азырынча 7 упай болду. 7 туура жооп бердиңиз. Шабдан, бирок бул азырынча деп туралы. Анткени дагы бир айлампа болот. Жакшылап кол чаап койсоңуздар Шабданга колдоо көрсөтүп. Эми оюнга Ибрахим Төлөбеков киришет. Кол чаап тосоңуздар. Ибрахим Төлөбеков, сиз кайсы категорияны тандап алдыңыз? М тамгасы. М. М тамгасы. Жакшы. Мыкты категорияны тандап алдыңыз. М тамгасына жакшы мыкты жооп бергүүгө аракет кылабыз. Кеттик эмесе. Улуттук баатырыбыздын атынан аталган жогорку даражадагы мамлекеттик сыйлык? Манас. Туура. 2 ноябрда кайсы кызматкерлердин күнү белгиленет? Маалымат жана басма сөз. Ача милиция кызматкери. 1 ноябрдачы? Милиция кызматкери. Италиялык скульптор, сүрөтчү, архитектор жана оюучул ким? Гинке. Микеланджело. Чалдын көркү сакалда, сөздүн көркү? Макалда. Скопье шаары кайсы мамлекеттин борбору? Гинке. Македония. Куш таптаган адам? Мүнүшкөр. Бороондуу күн, кыйын кезең чыгармалардын автору? Мукай Элебаев. Жалал Абад облусундагы шаар? Мальцуу. Жапар кайсы повесттеги башкы каарман? Жапар. Гинке. Мезгил учат. Бок мурундун минген аты? Гинке. Наникер. Согуш сөзүнүн синоними? Согуш сөзүнүн синоними. Согуш. Гинке. Майдан. Сейдектин чоң атасы? Манас. Испаниянын борбору? Мадрид. Бизге берилген убакыт аяктады. Жакшылап кол чаап койсоңуздар Ибрахимге 8 туура жооп берип 8 упайга ээ болдуңуз азырынча. Дагы бир айлампа болот. Жакшылап колдоп туруңуздар оюнчуларыбызды. Эми оюнга Жапаров Бекзат деген мыкты жигит киришет. Кол чаап тосоңуздар. Бекзат, сиз кайсы категорияны тандап аласыз? Спорт категориясын. Спорт категориясынбы? Жакшы. Сиз спорттун кайсы түрүн жактырасыз өзгөчө? Топ менен ойнотуу спорттордун жактырам. Футбол, волейболдорду, э? Баскетбол ойнойсузбу? Ойнойм. Жакшы. Кол чаап коюңуздар, жеңишке жетсин. Сөзсүз Бекзат жеңишке жетсин деп. Даярсызбы?
Кеттигенда. ФИФА кайсы мамлекетте түзүлгөн? Франция. Хоккей беттештеринде биринчи тайм канча уақытка созылат? 20. Диего Марадона Барселонадан кайсы командага өткөн? Наполи. Тура. Каталондук Барселона командасына жаңы стиль алып келген машыктыруучу? Луис Энрике. Ройф. Теннистин мекени? Испания. Англия. Кайсы машыктыруучунун чайнаган сагызы аукциондо сатылган? Кинки. Сэр Алекс Фергюсон. КМШ өлкөлөрүнөн чыккан мыкты футболчу жана алтын топтун ээси? Кинки. Андрей Шевченко. 2010 жылы Кыргызстандын футбол дүйнөсүндө сенсация жараткан команда? Испания. Нефтчи Кочкор. 1980 жылы Москвада өткөн олимпиадага кайсы мамлекет катышкан эмес? Кинки. АКШ. Кыргызстандын велоспорт боюнча эл аралык деңгээлдеги жылдызы? Евгений Факкер. Тура. Бизге берилген убакыт аяктады. Жакшылап кол чаап, колдоп турсаңыздар. Бекзат 4 туура жооп бердиңиз. Азырынча эч капаланбай туруңуз. Дагы бир айлампа болот. Жакшылап колдоп койсо көрөрмандарыбыз, Бекзат 2-нчи айлампада мындан көп упай топтойт. Азыр Уланбек кызы Малика оюнга киришет. Кол чаап тосуп алыңыздар биздин акылдуу бийкечти. Сиздин категорияңыз Малика? Математика категориясы. Математика категориясы. Жакшы. Учурдан пайдаланып математика мугалимине жолдоп койбойсузбу салам? Мен талай күлөжөгө саламын жүрдүм. Абдан жакшы эже баарына бирдей мамиле кылат деп. Жакшы. Мен математиканы жакшы окуйм дебейсизби? Анан талай күлөжө мен по-любому утам дебейсизби? Жакшылап кол чаап койбойсуздарбы? Чоң рахмат сизге талай күлөжө. Математика категориясы. Даярсызбы? Кеттик анда эмесе. Кошуу алуу амалдарынан келип чыккан жыйынтык бул? Сумма. Туура. 100дөн 33ту кемитсе канча болот? 67. Ал эми 67ге 8ди кошсо канча болот? 75. Астында минус белгиси коюлган сандар кандай сандар деп аталат? Терс сандар. Арифметика сөзү кайсы тилден алынган? Грек. Эки түз сызык кесилишсе эмне пайда болот? Кесилишинде бурчтар пайда болот. 9 7ге көбөйтсө канча? 63. Ал эми 8 жерде 7 канча? 56. Бири-бири менен кесилишпеген сызыктар кандай сызыктар? Параллелисттер. Кошуу, кемитүү, бөлүү жана көбөйтүү булар математикалык эмнелер? Амалда. Убакыттын бирдиги? Секунда. 28ге 9ду кошсо канча болот? 37. Бардык жагы бирдей болгон тик бурчтуу 4 бурчтук бул? Бул квадрат. Орун алмаштыруудан сумма өзгөрөбү? Өзгөрбөйт. Бизге берилген убакыт аяктады. Математика категориясы сизге абдан ийгиликтүү болду. 15 туура жооп. Демек 15 упай. Малика Азаматсыз. Эми кайрадан оюнга киришет. Юнусов Шабдан. Кол чаап тосуп алыңыздар. Шабдан, сиз кайсы категорияны тандап аласыз? Аралаштыруулар. Аралаш суроолор. Жакшы, бул суроолор ар кандай, ар тараптуу суроолор болушу мүмкүн. Ошондуктан жакшылап ойлонуш керек болот. 1916 жылга байланыштуу кандай тарыхый тасма тартылды? Үркүн тасмасы. Космоско биринчилерден болуп учкан айым? Валентина Терешкова. Кургактагы эң чоң сүт эмүүчү? Пил. Жаңылып айтууга ылайык түзүлгөн өзгөчө сөз айкаштары бул? Жаңылып айтышкан. Жаңылмач. Пушкиндин кайсы чыгармасында Татьянанын каты кездешет? Онегинде. Туура. Кожо Жаштын жубайынын ысымы? Кинки. Жубайка. Эң чоң эки орундуу саан? 99. Атлантика океанында чөккөн кеме? Титаник. Суур эчкинин каргышына калган ким? Кожо Жаш. Сунулган башты суурулган эмне кеспейт? Кылыч кеспейт. Олимпиадалык шакекчелер эмнени түшүндүрөт? 5 континент. Баткен облусу Кыргызстандын кайсы аймагында жайгашкан? Түштүк батыш. Ош шаарында канча жогорку окуу жайы бар? 5. 4. Кара сөз менен жазылган көркөм чыгарма? Проза. Жакшы, бизге берилген убакыт аяктады. Шабдан 12 туура жооп берип, 12 упайга азыр ээ болдуңуз. Ал эми 2-нчи раундун жыйынтыгы боюнча сизде 19 упай. Азаматсыз. Эми Ибрахим Төлөбеков оюнга киришет. Кол чаап тосуп алыңыздар. Сиз кайсы категорияны тандайсыз, Ибрахим? Макалдар.
Макалдар категориясын ба? Бул категорияға біздің редакторлар қатып қойышқан елдегі айтылып жүрген ескі мақалдар, қолданылбаған мақалдардағы бар арасында. Мен баштайым, сіз болса бітіріп қос, же берілген сұрауға жауап бересіз. Даярсыз бім? Даярым. Күйермандарыз даяр бім? Кеттік емесе. Баланы жақшылыққа жетелеп жанаштыр, жамандықтан қуалап. Адаштыр. Ит тұрысы менен құш емнесі менен? Генге. Құты. Жер құлағы? Топырақ. Еті қат. Жетесі жоқты жетелесе, ақылы жоқты айтса? Генге. Білбей. Зықым байдан жомарт кеде емне? Бай. Артық. Ине көзінен, адам сөзінен емне қылат? Танлат. Сынат. Білген таап айтат, білбеген? Генге. Таап айтат. Біреуінікіне көз артсаң, өзіңдікінен емне қыласың? Енге. Ол жойсың. Бүгінкі менетің, ертеңкі? Емен. Берекетің. Жет өлетің. Дарақ тамырыменен, адам кемесі менен? Адам тарғы менен. Туғаны менен. Душман жұмыртқадан емне тават? Күрт тават. Жамғыр бол бой, дан бол бой, тегірмен бол бой? Ұн бол бой. Жен нан бол бой. Бізге берілген уақыт аяқтады, жақшылап қол чап, Ибрахимді қолдап қойсаңыздар. Азыр 4 сұрауға тура жауап берді, ал емі жалпы 2-ші раундтың жиынтығы ойынша 12 ұпай Ибрахимді. Азаматсыз. Ойынға Жапаров Бекзат кіріседі. Қол чап, тосып алыңыздар. Бекзат, маған айғандай болады? Жақсы. Жақсы ба? Жеңішке даярсыз ба? Даяр. Қайсы категорияны таңдап аласыз? Президенттер. Президенттер деген категорияны, жақсы. Өзіңіз президент болам деген ойыңыз бар ба, қиялыңыз бар ба? Жоқ. Жоқ па? Бекзатқа жақсылап бір қол шағап қойыңыздаршы. Бұйырса, Қырғызстанның мықты инсандарынан болып чоңойсын деп. Демек, президенттер деген категория, бұл деген жаланғана Қырғызстанның президенттер емес, бұл дүйнөлік президенттердің арғандай өмір жолы болуы, бәлкім жасаған жылдары болуы, жасаған іштері болуы, ошол жөнінде. Дәрсіз бе? Дәр. Кеттік емесе. Дональд Трамп ақшының қаншаншы президенті болып сайланды? 45. Әзербайжан Республикасының президенті Ильхам Алиевтің атасы кім болған? Кейге. Президент Гейдар Алиев та Қырғызстанның егеменді үлікі егі болғандан кейінгі 4-ші президенті? Алмазбек Атапаев. Қазақстанның 1-ші президенті? Нұрсұлтан Назарбаев. Алғашқы жолы Европада аялдарға саяси құқық берген президент бұл? Германияға. Мустафа Кемал Ататүрік. Таджикистанның президенті? Мемали Рахман. Лукашенко, қайсы өлкенің президенті? Беларусия. Орусияның 1-ші президенті? Кенке. Канцлері кем Германияның? Кенке. Меркель. Англияның басқару системасы қандай? Монархия. Президенттің мөнеті қаншаға созылады? 5 жыл. Чечен Республикасының тұңғыш президенті азырғы президенттің атасы болған ба? Болған. Бізге берілген уақыт аяқтады. Сіз 9 сұрауға жауап беріп, тура жауап беріп, 9 ұпайға ие болдыңыз. Ал емі 2-ші раундтың жиынтығы бойынша 13 ұпай. Азаматсыз. Уланбек қызы Малика, тосып алыңыздар. Сізге бір ғана тарих категориясы қалды. Тарих менен мамилеңіз қандай? Орташа. Орташа? Кеттік емесе. Билікті аталар жүргізген доор қандай деп аталады? Патриархат. Тура. Енисейлік қырғыздардың қағаны? Барсбек. Баласағын шарында жашап өткен ел? Кенке. Караханиттер. Бурана тарихи комплексі қайсы өрөнде жайғашқан? Чүй, Токмак. 24 март революциясы деп аталған саяси оқуя қаншаншы жыл болған? 2005 жыл. Қырғызстандың тарихын жана Манасты жазған қазақ илимпозу? Ауезов. Чоқон Валиханов. Орта оқылымдардағы Қырғыздың ең бірінші жазуысы қайсы жерде пайда болған? Орта оқылымдарда. Енесай. Қырғызстандың боз үйі қандай жашау шартына лайықталған? Көчмен. Тура. Шабдан Баатырға бағышталған қырғыз тарихы кімдің қалеміне таңдық? Осман Алсыз. Сталиндік репрессия қаншаншы жылдары болған? 1938 жыл.
Қол чап тұрыңыздар. Малика азыр 8 тура жауап бердіңіз, 8 ұпай алдыңыз. Ал еме 2-ші раундтың жиынтығы ойынша сізде 23 ұпай. Азаматсыз, Малика. Қана месем, 2-ші раундты жиынтықтайлым. Бүгінгі ойындың финалына, 3-ші раундына қайсы 2 ойыншым өтет? Әлбетте, 23 ұпай топтыған Уланбек қызы Малика финалда. Жана 19 ұпай топтыған Юнусов Шабдан финалда. Ал еми Ибрахим, Бекзат, сіздер абдан сонын ойнадыңыздар. Абдан жақшы ойын көрсеттіңіздер. Өзіңіздердің ақылдуу, білгі чекеніңерді бүткіл республикаға көрсеттіңіздер. Гөрмандар, жақшылап қол чап қойсаңыздар. Еми бұл ойын. Ойында жеңгендер болады, жеңілгендер болады. Шабдан жана Малика финалға даярдансын. Баш ақылдың қавы, көз болса жан дүйнөңдің күзгісі деп қойыткен ақылман қырғыз елесі. Ансығарындай ақылдуылардың таймашын бізменен бірге көріңіздер. Ақылорды долбору улануыда біз 3-ші раундтың финалдың алдында тұрауыз. Жақсылап бір қол чап қойса, көрермендер, ойыншыларызға күчтен беріп қойса, мықты ойыншылар Юнусов Шабдан жана Уланбек қызы Малика ойынға кірісін. Маған айғандай болатат? Жақшыбы, 3-ші раунд бат әлі бүтіп қалышы мүмкін. Әнкені біз 3 ұпайға чейін ойнайыз. Қоңғыруыны басқан 1-ші ойыншы жауап бергенге мүмкіншілік алады. Бірок тура емес жауап берсе, 2-ші ойыншы жауап береді. 3 ұпайға чейін ойнайыз деп қайра қайталай кетейін. Бұл жерде шамдағайлылық та келеді. Біздің редакторларымыз бұл жерде арғандай қысқа, логикалық, тамашалу, керек болса тауышмақтан түзілген сұрауларды қамдап қойған сіздерге, шындықтан бат ойланып, тез жауап бергенге әрекет қылыңыздар. Даярсыздар ба? Даяр. Көрмендеріңіз даяр ба? Анда месе 3-ші раундты бастайлы. 3-ші раунд, 1-ші сұрау. Отто эри, ойсон ойлат, ойындағыдай чойлат. Емне жетті сөз болу атады? Жауап беріп көріңіз. Шабдан. Қорғашын жөнді. Азаматсыз. Тура жоп. 1-0. Ойындың есебім. Кейінгі сұрап. Құлақтарға жармашып, көзменен көзі жандашып, мини балат мұрынды, кем білет мұндай бұйымды? Ачки. Тура. Көз айнек. Көз айнек. Жалаң орысша сүйлейін деп, сіз чечкенсіз қой, қырғызшасын. Тура, бұл деген көз айнек, мұна менікінде мұрдымды... Чоң мұрдымды мені алған. Қал жауап қойыңыздар Шабданға. Азаматсыз 2-0. Малика, Малика. Қана месем. Денесі темір, жегені көмір, айчылық жолды жүрқайт жеңіл. Бұл Шабдан? Меш. Жоқ, меш емес. Жүрқайт. Поезд. Жеңіл. Поезд жоқ, поезд. Поезд паровоз. Тура. Азаматсыз Малика. Бұл тура жоп, 2-1 болып қалды. Шабдан азыр қолап жетеді сізді. 2-1. Кейінгі сұрау. Бүріші қалат тістесе, балван екен іштесе, көтеріп жөнөйт безілдеп, өзіндөй жүкті 2 есе. Балван екен іштесе, көтеріп жөнөйт безілдеп, өзіндөй жүкті 2 есе. Құмырсқа. Тұп-тура. Құмырсқалар ең күчті деп есептелінетті, анткен өзінің қанша есе ор жүктерді көтерет. 2-2 болып қалды ойындың есебі. Бақыт 10:00-ді ұқтады. Бір сағаттан кейін қанша минут ұқтаған болады? Шабдан. 60 минут ұқтаған болады. Тұп-тура, тұп-тура. 3 тура жауап алынды. Бүгінгі ойындың жеңушісі Юнусов Шабдан болып танылды. Малика деген білгіч, ақылман, ақылду, сүйкімді бейкечке жақшылап бір қол чап тұрсаңыздар. Финалға чейін ойнап келді, мықты ойын көрсетті. Бірақ финалда Шабдан кішіне алдыға озып кетті. Мына сізге турар басмасынан ұшындай соның манас кетеві. Жана дүркіреген қол чаулар алтыным. Бар болыңыз, ешқашан оруваңыз, денсаулығыңыз чың болып, Қырғызстандың бақытылу айымдарынан болыңыз деп тұрып, көрермендеріңіз қайра-қайра қол чабатады. Игілік қалайыз сізге. Ал еми Шабдан, мықты жігіт екенсіз,
Баткенге мооны көтөрүп барып чоң той бересизби? Ооба, кана, кол чаап туруңуздар. Шабдан, эми суперфиналга даярданыңыз. Баткенге чоң салам айта барыңыз, э? Ал эми сиздер менен ардактуу замандаштар, туп-туура бир аптадан кийин жолугушабыз. Саламатта болуңуздар.